Бул жасалма эмес, кадимки көчөдө жаткан таш. Аны адам баласы кол менен уруп сындыра алабы? Менин оюмча жок. Бирок биздин арабызда бул ташты жөн гана сындырбастан анын талканын чыгара билген жарандарыбыз бар. Алардын бири Улан Чыныбаев. Балким ушундан уланбы? Адамдын жаны гүлдөн назик, таштан каттуу деген сөз калыптанса керек. Нарын облусунун Жумгал районунун Чайек айылындагы орто мектепти бүтүргөн Улан Чыныбаев классташтары менен сайга түшүп, капысынан ташты колу менен сындыра чапкан. Ошол күндөн тарта Уландын өнөрүнө суктангандардын саны көбөйүүдө. Жада калса, көпчүлүк суроолор менен ташты сындырганы үчүн акча берген көрөрмандар да болуптур. А жолго тыйын жок, эчтеке жок. А отурганда жаш балдар өтүп баратты, аны көрсөтүп, эмесе кызыгып тыйын бере баштадыларчы. А чаап көрүп, жолго лампага тыйын чыгарганбыз да, ошо. Бирок бул жерде эч кандай сыйкырдуулук жок. Улан сындырган таштарды башкалары чаап көрүп, майнап чыгара алышкан эмес. Жалгыз биздин чыгармачылык топтун айдоочусу Руслан бир ташты сындырганга күчү жетти. Ал эми Улан таштан башкадагы заттарды сындырууга аракет кылган. Мисалга айнек бөтөлкөлөрдү. Анан бирок бутылка сындырганды кол бүтлеткен алчы. Кол бүтлегенден кийин мага кызыккан жок, мага кол башына кестиргенден көрө деп өзүмө карадым да анчы. Просто армиядан бир дос бала келген, ушундай көргөндө айтты да, ушундай значит сен бут чапкандан кийин бутылканы чабасың, чаап көрүп. Чаап көрүп, көрүп өткөндө ошо колду кесип кетти. Кескенден кийин токтотуп койдум ошо менен. Кээ бир ойлойт, ата эселер келе деп койдуңарбы, ишенбейт да мынабет. Же сен мындай просто шоу көрсөтөсүңөр депчи. Таш чабарлыктан башка Улан Чыныбаев ар түркүн ышкырып, маскарапоздук өнөрлөрү да бар. Бирок алардын бардыгын шоу программа аркылуу калың журтка көрсөтүүгө аракет кылган эмес. Уландын кесиптештери билдиргендей, эгер бул өнөрүн шоу бизнестик деңгээлге көтөрсө, жакшы киреше түшмөк. Жанында отурганда кээде таш таап келе калып, сындырып берип коесузбу деп эметип коем. Анан кээде чогу жүрүп калам да эми. Ар кайсы учурлар болот, кээде чогу жүрүп калганда жол белгилери эмелерден өткөндө эме дейм да. Баягы эме ышкырыңыздан эме болуп калыптыр десе, гаиче ышкырып бергенде пешеходтун ар бири эме токтоп берет. Улан иштеген унаа желимдөөчү жайда көрүүчүлөрдүн саны үзүлбөйт экен. Бирөө таштарды чаптырып суктанса, калгандары булбулча сайраганына таң калышат. Таш чабар деген кайманаатка Улан каршы эмес. Эгер алдыда адистештирилген шоу программаларга чакырышса, катышып көргөнгө да даяр. Балким келечекте таш чайнарга атаандашты кылып, таш чабар чыкса ашыкча болбос. Аман Бакиров, Манас Бакешев, НТС.